Бул видео жыл башында социалдык тармактарда таркап, кызуу талкуу жараткан. Анда саркынды суу дарыяга кошулуп, эл ичүүчү таза суу булганып жаткандыктан тез арада чара көрүлүүсүн жергиликтүүлөр да талап кылышкан болчу. Көп өтпөй тиешелүү кызматтардан атайын комиссия түзүлүп, таш кесүүчү ишкананын жүргүзүп жаткан ишмердүүлүгүнөн улам таза суу булганып жаткандыгын аныктап чыгышкан. Саркынды суу дарыяга кошулушу менен Ноокаттын 3 айылынын жашоочуларын таза суусуз калтырган. Анткени ичүүчү суу жоктугунан улам элеттиктер дарыядагы суудан пайдаланып келишет. Элдин талабы менен текшерилген суунун нормасы 20%га булгангандыгын Экотех инспекциясы аныктап чыгышкан. Дарыяга кошулган саркынды суунун зыяндуулугу аныкталып, элди пайдаланбай турууга эскертүүлөр да берилген. Экологиялык эрежени сактабай жаткан таш кесүүчү ишканага болсо, мыйзам боюнча 7500 сом айыппул салынган. Кийин атайын иликтөөнүн негизинде ишкана мыйзамсыз ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткандыгы аныкталды. Экология тарабынан эч кандай уруксат кагаздары жок, экологический паспорту жок. Иштеп атканын бизге маалым болуп турат. Кечээ күнү ошол биз текшере албагандыгыбыз үчүн булар ушундай нарушение болгон күнү биз келип бул жактан суудан лабораторияга атайын үлгүлөрдү алдык. Сууга канчалык деңгээлде зыяндуулугу тийгени боюнчачы. Үлгүлөрдү алып, азыр ошол лабораториянын жыйынтыгы боюнча суунун булгануу деңгээли аябай жогору. Ушул боюнча келтирилген зыяндарга биз буларга зыянын төлөтөбүз. Андан кийин эч кандай документтерди бизде катталган дагы эмес. Бизге тааныштырылды алган жок булар. Жергиликтүүлөрдүн айтымдарында Арал айылындагы бул таш кесүүчү ишкана 2018 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Ал эми өндүрүш ээсинин айтымында 2 жылдан бери бул ишкана токтоп турат. Жаңы гана ишин башкатканына 4 гана ай болгонун билдирет. Бирок ишканага тиешелүү болгон документтерин атайын түзүлгөн комиссияга да көргөз алышкан жок. Мындан улам өндүрүш ээми ишин убактылуу токтотту. Мыйзамдын негизинде тиешелүү документтерге баары көргөзүлүп аныкталгандан кийин гана иштөөгө уруксат берилүүсү керек эле. Бүгүнкү күндө ушул мыйзамсыз иштеп аткандыктары бардык тармак боюнча эч кандай уруксат кагаздары жок, мыйзамсыз иштеп аткандары, салык төлөмдөрүн төлөбөй иштеп аткандыктарын ушул аныкталып атат да. Бул боюнча азыр тийиштүү мекеме ишканаларга ушул чара көрүү боюнча тийиштүү кагаздарын топтоп алып кароо боюнча ушул тапшырмалар жеринде азыр берилип атат. Ага чейин бүгүндөн баштап азыр бул жерде эч кандай тийиштүү документтер жоктугуна байланыштуу завод буга чейин деле азыр иштебей жатыптыр. Мындан кийин деле ишин улантпайт, пока токтоп турат. Жергиликтүү тургундар ишкананын иштөөсүнө каршы экендигин буга чейин да бир канча жолу айтып чыгышканы менен бир да жолу бийлик тарабынан маани берилбей келген. Айтымдарында суунун булганышы эле эмес, башка да талаптарды сактабагандыктан ишкер менен элдин ортосунда ар дайым пикир келишпестиктер жаралып турган. Эми бул маселенин чечилгенине жашоочулар кубанып турушат. Арыз бергенбиз. Анан булардын неме иштөө мөөнөтү боюнча түнү саат 1-2 чейин иштешет да. Анан ошого адамдардын уйкусун бузат, баягы доош чыгат экен эме болуп таш кескенде. Анан булардын сыркынды суулары айрыкча бир жылда 2-3 жолу түшөт да немеден, сайга түшөт. Анан бизде тазасы жок болгон үчүн биз суу эме ичебиз да ушул немеден. Ошону менен текшерүүгө алышат. Рахмат ушуларга, немеканага текшергенге. Ошону жүрөбүз эми азыр. Бир чарасын көрбөсө жакшы болот эле. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен ишкананы мыйзамсыз иштери үчүн акт түзүлдү. Ал эми айыл тургундары дарыядан мындан сырткары да малдын, иттердин, келемиштердин өлүгү жана таштандылар агаарын айтып, бул боюнча да карап чыгуусун өтүнүштү. Анткени айылда балдар арасында жугуштуу гепатит оорулары көбөйүп баштаган. Буга чейин балдар арасында катталган инфекциялык оорулар эми чоңдор арасында да катталып баштаган. Шайыргүл Борбоева, Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.